Менин жашоомо китептин таасири, бир китептин таасири өтө чоң болду да. Мен мындан 3,5 жыл башта ипотека үй алдым эле. Анан кийин ай сайын кредит төлөп жүрөсүң, ок каташ бар, жамандык, жакшылык деген бар. Ошентип жүрүп мен ойлодум, эми алдын ала эсептеп көрсөм чыгымдарым деле көп. Анан бир колума китеп тийип калды. Аны Ыдырыс деген досум Чехиядан алып келип берди. Түштүк кореялык ишкер, белгилүү ишкер Ким У Чонг дегендин Великий мир бизнеса деп мына экрандан көрүп турган китеп. Ошол китепти мен окуп чыктым да. Ал китеп мага эмне менен таасир этти? Бул жерде айта турган сөз менен айтып жеткире албаган дагы сезимдер болот экен. Сонун баягы практикалык кеңештерди айтып берет да. Мисалы, акчаны кантип топтош керек, акчаны кантип башкарыш керек, кайсыл учурда акчаны иштетиш керек, кайсыл учурда экономдоп калыш керек. Ушулардын баардыгын эсептеп берген да, айтып берген, кеңеште берген. Ошо китептин маңызы адам болууга, сарамжалдуу болууга үйрөтөт да. Анан мен ушул китепти окугандан кийин менин ипотекам бар. Үй алып алгандан кийин эртерээк кутулуш керек. Банкта болбосо пайызы өсүп кете берет. Убакыт өткөн сайын пайызым көбөйө берет, көп төлөнө берет да мындайча айтканда. Анан китепти окугандан кийин мен бир ой келди. Кел, акча топтоп көрөбүз. Кантип топтойбуз? Эгерде биз үйгө коткой турган болсок, аны иштете беребиз. Адамдын жүзү ысык дейт, карыз сурагандар болуп калат. Эгер угуп кала турган болсо, билип калган тууганын туушкандарын сураса, көзүн жалдыратып келсе бербей кое албайсың да. Анан биз банкка салдык. Банкка салып, акчаны үстүнө кайра сала бердик. Анан өзүбүздүн жашообуздан дагы экономдой баштадык. Экономду өзүңөн баштап калат экенсиң. Бул китепти окугандачы, бул китепте эмне деп атат? Эң керектүү учурда гана, эң зарыл учурда гана акчаны иштет дейт. Менин жашоомо китептин таасири, бир китептин таасири өтө чоң болду да. Мен мындан 3,5 жыл башта ипотека үй алдым эле. Анан кийин ай сайын кредит төлөп жүрөсүң, ок каташ бар, жамандык, жакшылык деген бар. Ошентип жүрүп мен ойлодум, эми алдын ала эсептеп көрсөм чыгымдарым деле көп. Анан бир колума китеп тийип калды. Аны Ыдырыс деген досум Чехиядан алып келип берди. Түштүк кореялык ишкер, белгилүү ишкер Ким У Чонг дегендин Великий мир бизнеса деп мына экрандан көрүп турган китеп. Ошол китепти мен окуп чыктым да. Ал китеп мага эмне менен таасир этти? Бул жерде айта турган сөз менен айтып жеткире албаган дагы сезимдер болот экен. Сонун баягы практикалык кеңештерди айтып берет да. Мисалы, акчаны кантип топтош керек, акчаны кантип башкарыш керек, кайсыл учурда акчаны иштетиш керек, кайсыл учурда экономдоп калыш керек. Ушулардын баардыгын эсептеп берген да, айтып берген, кеңеште берген. Ошо китептин маңызы адам болууга, сарамжалдуу болууга үйрөтөт да. Анан мен ушул китепти окугандан кийин менин ипотекам бар. Үй алып алгандан кийин эртерээк кутулуш керек. Банкта болбосо пайызы өсүп кете берет. Убакыт өткөн сайын пайызым көбөйө берет, көп төлөнө берет да мындайча айтканда. Анан китепти окугандан кийин мен бир ой келди. Кел, акча топтоп көрөбүз. Кантип топтойбуз? Эгерде биз үйгө коткой турган болсок, аны иштете беребиз. Адамдын жүзү ысык дейт, карыз сурагандар болуп калат. Эгер угуп кала турган болсо, билип калган тууганын туушкандарын сураса, көзүн жалдыратып келсе бербей кое албайсың да. Анан биз банкка салдык. Банкка салып, акчаны үстүнө кайра сала бердик. Анан өзүбүздүн жашообуздан дагы экономдой баштадык.
экономду өзүңөн баштай, өзүңөн баштап калат экенсиң. Бул китепти окуганда чы? Бул китепте эмне деп атат? Эң керектүү учурда гана, эң зарыл учурда гана акчаны иштет дейт. Эң зарыл учурда. А бирок адам эң зарыл учур кайсы экендигин кантип билет? Аны да айтып